Ассалауму алейкум, Керек арнасынын кадырлы көрүлмөндөрү. Мына 4 нерсеге мукият болайык. Сени ауру кылатын 4 нерсе: көп сөйлөө, көп уктоо, көп тамактануу, көп сүйүү. Сенин таныңды куртатын 4 нерсе: муң, аш көздүк, барлык убакта жаман нерсе тууралуу ойлоо, түндө уктамоо. Сени бай кылатын 4 нерсе: дуга, сансыз кеширим тилеу, садака, Аллахка мадак. Сени кедей кылатын 4 нерсе: күндүз уктоо, дуга жасауды токтотуу, эрінчектик, арамдык. Осы пайдалы акпаратты көпчүлүктүн көрүүнө себепчи болгуңуз келсе, лайк басып, пикир калдырыңыз. Эгер кыйын болмаса, комментке Аллага шүкүр деп жаза кетиңиз. Назарларыңызга рахмет.